Бишкек шаарынын №7-кичи районундагы көп кабаттуу үйлөрдүн биринен 73 жаштагы эркек кишинин сөөгү табылды. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда, маркум байланышка чыкпай калганы тууралуу маалымат бүгүн, 20-декабрь, саат 15:12 чамасында түшкөн. Жерине беш куткаруучу тартылып, бекилип калган эшигин ачканда, батирдин ичинен 73 жаштагы В. С. аттуу эркек кишинин сөөгү табылган. Анын сөөгү милицияга өткөрүлүп берилген. Балдарга карата зордук зомбулукка күбө болгондор милициянын 102 кыска номеринен сырткары Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин 111 ишеним телефонуна чалса болот. Каалаган уюлдук оператордон чалуулар бекер. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы билдирди. Балдарга жардам борборунун дагы телефон номерлерине кайрылса болот: 0312 54 29 34, 44 25 74, 0555 69 13 12. Бишкектеги балдарды жана үй бүлөлөрдү колдоо бөлүмдөрүнүн аймактардагы ишеним телефондору: 1-Май району 0312 67 03 86, Ленин району 0312 88 38 99, Свердлов району 0312 53 05 76, Октябрь району 0312 51 03 75 номерлерине чалсаңыздар болот. Видеого лайк басып жана каналыбыздагы эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуп, «Подписаться» деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону да басканды унутпаңыздар.